Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда кеч эмес программасы. Бул саатта биз Кыргызстан менен Россиянын билим берүү тармагындагы кызматташтыгы туурасында кеп курабыз. Бул боюнча бир катар келишимдерге кол коюлду. Анда мектептерди куруу, тажрыйба алмашуу сыяктуу пункттар камтылган. Аларды ишке ашыруу боюнча жумушчу топ дагы түзүлдү. Бул туурасында билим берүү жана илим министри Алмазбек Бишеналиев менен Россиянын агартуу министри Сергей Кравцовдун жолугушуусунда белгилүү болгон. Программанын мына ушул чыгарылышында билим берүү жана илим министрлигинин эл аралык байланыш жана инвестиция тартуу бөлүмүнүн башчысы Чынара Маткеримова жана мектептен тышкаркы билим берүү башкармалыгынын башчысы Марат Үсөналиев менен Россия менен билим берүү жаатындагы кызматташуу тууралуу кененирээк кеп куруп суроолорго жооп алабыз. Ардактуу меймандар, студияга кош келиңиздер. Жакшысыздарбы? Анда Чынара айым, сизден баштайлы. Мынакей Россиянын агартуу министри Сергей Кравцов баштаган топ Кыргызстанда 3 күн жүрүп, бир катар жолугушууларды президенттен тарта жетекчилер менен жолугушуп, кыргыз-орус билим берүү тармагындагы кызматташтыктын актуалдуу маселелери, келечеги талкууланды. Негизги ушул кызматташтыкта жетишилген жемиштүү аракеттер деп кайсыларды баса белгилеп айтасыз? Биринчиден эң маанилүү белгилеп кетчү нерсе биздин жакында президентибиз Россия Федерациясына расмий сапары менен баргандан кийин ушул Россия Федерация тарабынан мындай жооптуу визит билим берүү жаатында болгондугу бизди абдан кубандырат. Бул абдан маанилүү нерсе. Демек эки өлкө арасындагы стратегиялык партнерлор катары ушул эң биринчиси билим берүү жаатына визитин мындай сунуштаганы бизди абдан кубандырат. Бул чын эле сиз айтып кеткендей 3 эмес 4 күн иштеп кетти. Бул делегация абдан чоң келишим мындай сүйлөшүүлөр өткөрүлдү, чоң деңгээлдерде. Жакшы келишимдерге жетиштик. Протоколдун алкагында 2 планга кол коюлду. Ал протокол жалпысы менен 8 суроону камтыйт. Бул жанагы эң башкысы мектеп куруу. Россия тарабынан биздин өлкөбүздө ар бир областта, шаарларда мектеп куруу маселеси эң чоң жетишкендик деп белгилесек болот. Экинчиден жанагы кадр алмашуу. Бүгүнкү күндө Ош шаарында 29 мугалим бир жылдан бери иштеп келатат. Бул демилгени биз буюрса Россия тарабынын колдоосу менен дагы бир 30 мугалимди сурап атабыз. Аларды башка областтарга азыр жиберүү маселеси иштелип чыгып атат. Мындан тышкары жанагы билим берүү жаатындагы тажрыйбаны, электрондук ресурстарды алмашуу боюнча дагы чоң маселелер коюлууда. Жалпысы абдан чоң жыйынтыктарга келди ушул жумушчу топ. Эң жакын арада биздин билим берүү жана илим министринин жооптуу расмий сапары менен биз дагы азыр ошону менен алектенип иштеп атабыз. Марат Жолушбекович, 8 пункттан турган негизги багыттар боюнча келишимдерге кол коюлуп жетишилди. Бүгүнкү күндө мына мектептерди куруу, жогорку окуу жайларында мугалимдерди даярдоо, ыктыярчы мугалимдер менен камсыз кылуу жана башка бир топ маанилүүлөрүн Чынара айым атап кетти. Сиз ушул макулдашууга жетишилген келишимдердин арасынан тез арада ишке кире тургандары кайсыл деп белгилейсиз? Рахмат, чоң. Мынакей 8 суроо чыкты. Ушу Россиянын билим берүү министри менен, биздики менен 8 суроо боюнча 8 жумушчу топ түзүлдү. 8 жумушчу топтун ичинде ушу ар бир эксперт Россия тарабынан, Кыргызстан тарабынан кечөө иштешти түшкө чейин. Баарын иштелип чыкты, пландарды бекитилди. Биринчи эң чоң маселе бул албетте ушу региондордо мектеп куруу. Мынакей Караколдун мэріне ыраазычылык билдирип кетким келет. Ош шаарына жерин бөлүп, эң негизи талаптарына ошо жумушчу топ иштеп атат. 2,2 гектардан жери ашыш керек экен, коммуникация болуш керек экен. Мун пландарга киргиздик. Баягы документтери даяр болсун деп атабыз. Биз айтып атабыз, талап боюнча мисалы Караколдо 850 окуучуга саналган мектеп салынып атат. Биз айтып атабыз, чоң көйгөйлүү маселе мынакей Чүй менен Бишкектин ортосунда Сокулук менен мынакей аякта да бир 1200 балага мектеп салынып атат. Анан мынакей министр ушунда да министр Россиясынан суранды, бул дагы ашат деп ойлойбуз. Баягы ошо $1 миллион турган мектеп 8ди салмак, бирок анын ичинде чоң бассейн бар экен. Мисалы Көлгө бассейни эмнеге бар, тияка кереги бар. Ошон үчүн баарын камтып туруп эле бир 10 мектеп салып берсе, мунун ичинен
бир мектептен тышкары бир мекеме сөзсүз керек экен. Биз мына балажанды айтып атабыз. Бул ошондой бир багыт болду. Экинчи багыт биз айтып атабыз ушу мектептен тышкаркы баягы дене тарбия, окуу, жанакы биздин президент адеп ахлак дегенде тарбия жаңы концепциясын коюп атканда, бул баланы баягы төрөлө электе эле тарбиядан көрсөтүш керек. Руханий жактан өстүрүп, руханий жактан. Ошондуктан биз айтып атабыз, мынакей жакшы экинчи группабыз иштеди, баягы Артек дегенге, мынакей Артектин директору өзү биздин президентибизге 150 путевка Артекке берилди. Бул да бир чоң, мынакей 20 жылдын ичиндеги бул чоң бир жылыш, бул байланыш. Себеп Артек бул баягы бизде көлдөгүдөй 3 ай эмес, жай. Бул жыл бою кышкы каникул, жай каникул окуйт, тажрыйбаны алат. Мындан сырткары биздин 5 мугалимди алганы калышты ошол жака, баягы көрүп, тажрыйба көрүп келсин деп. Бул экинчи талап болуп атат. Үчүнчү талап биз айтып атабыз, Көйгөй Такай сиздикине келип атам, телевидениеге айтып атабыз, бул баягы дин маселеси кандай берилип атат депчи. Мынакей Россиянын опытын алып атабыз. Булар баягы 8 багытты киргизет экен: христианство, мусульманство, андан ары баягы Тибеттикин бардыгын. Анан бала тандап туруп эле акырын эле баягы тарыхын, маданиятын окуйт экен. Ошо менен бул топ бизде дагы түзүлүп атат. Биз дагы кандай сунуш кылабыз деп, кандай багытта жумушту алып барабыз. Анан калган группалар бул эң чоң маселе боюнча бул билим сапаты айтып атабыз. Жанагы пизага чыгабыз, кандай чыгабыз деп атабыз. Эң дагы бир чоң группа иштеди. Баягы башталгыч кесип боюнча кандай кесип беребиз деп, мынакей Россиянын биринчи замминистри Дмитрий Евгеньевич Глушко деген талап кылып атат. Өзү Якутиядан экен, айтып атат. Биз ушу ойлоп атабыз, жалаң мен Якутияга барсам, мен бир башка мамлекетке келгендей болуп атам, жалаң кыргыздар деп. Анан биз талап кылып атабыз көпчүлүгү дегендей. Эми ушундай жагымдуу мамлекет билими жок болсо бир 10 сом алса, ушу билимди алып туруп, кесипке ээ болуп туруп, ушунун ичинен келсе, ошо 20 сом алса жакшы болот деген. Дагы бир багытта ушундай кызыктуу болду. Россиянын министри сабакка катышам деди. 17-чи мектептен, Пушкин атындагы мектепке сабакка катышып, сунушту жакшы берип атат. Баягы эми ушундай келишим келип атса, жеке эле мамлекеттик деңгээлде Кыргыздын аттестаты менен ошо Россиянын московский аттестат деген дагы келсин, келечегин жоюсун, ошентип окусун дейт. Бир чоң көйгөй болду, ошо орус тилинде эмне үчүн өнүктүрөлүп киргизелик деген. Мынакей айтылып атат, түштүк жакта көбүнүн паспорту Россиянын граждандары, бирок ошо орус тилди билбей атат, ошол үчүн окуталык, дагы бир сунуштайлык, жакшы кызматташтайлык деген ушундай пикир. Дагы бир жумушчу топ бул билим сапатын жогорулатуу. Биз азыр айтып атабыз, мынакей 29 мугалим Россиядан келди. Булар башталгыч класстын мугалимдери болуп атат, орус тилинин мугалимдери болуп атат. Анан эми ачык эле айтып атабыз, өздөрү эле талап кылып атат. Эми орус тил болсо сабак. Бул орус тил боюнча берилиш керек. Англис тил болсо англискиче бериш керек. Бизде эми билип атабыз, орус тили кээ бирде кыргызча берилет. Могу сөздү түшүнбөсөң предложенияны айт, анан мен орусча айтып берем дегенде, анан эл дагы ошо накта ошо тилдин ээлери болгондон кийин балдарын ошо окууга берип атат бул көйгөй. Дагы бир нерсени орус филологиясын түшүнгөн, грамматикасын дагы бир нерсени бир талап койду ошо Россия тарабынан. Ошо мугалимдери келсе, албетте жергиликтүү бийлик, баягы жатаканасы, медицина жактан кызматын караганга, коопсуздугун караганга, ошону биз баягы кепилдик берсек, айлыгы болсо биздин мугалимдер дейли, ошо айлыкка макул болуп атат. Эми айтып кетсек, ошо 29 мугалим келди, 3-өө үй бүлөлүк экен, ошо аялдары мугалим, 3-өө болсо күйөөлөрү менен келди, жаштары бар экен, орто жаштары бар экен, баары жогорку категорияда мугалимдер экен. Эми ким билет, биз деле ошол жактан сурандык, эми жаштар дагы жиберсеңер 30, кимиси ошол жактан турмушун түзүп кетип кала ошо келечекте. Бул эми үчүнчүдөн дагы бир нерсе чоң пайда. Россиянын мугалими отурганда ошо мектептин ичинде бир кафедра түзүп алып, баягы жетишкендик менен бөлүшүп, ошол тараптан сабак болуп атат. Дагы бир чоң маселе, ошо министр айтты, мынакей аларда былтыр ошо пандемия убагында көп эле электрондук сабактар чыкты, өзүнүн платформасын чыгарды. Россияныкын биздин мугалимдер колдонуп атат. Биз 1700 сабак тарткандан кийин биздин дагы кээ бир сабактарыбыз
Россиядан алсадан кээ дагы ошентип колдонуп атат. Ушундай багытта бир чоң келишим болду, өтө жолугушуу пайдалуу болду. Эки министр келишимге кол койду. Бардык жактан биз ошол колдоону көрүп атабыз. Бүгүнкү талап биз айтып атабыз, бүгүн мынакей бир болжол менен 450 мектеп жетпей атат дебиз. Ошо 10 чечилсе эле мынакей баланын саны да көбөйүп атат, ушунда да окутуп. Анан жумуш болуп кетсе, биз ойлойбуз, келечекте биздин мугалимдердин дагы билим жогорулатуу боюнча Оштун университети, мамлекеттик орус кафедрасы, Уральский университет менен бекилди, Караколдуку Мичуринский менен бекилип атат. Бул дагы бир чоң колдоо. Ойлойбуз, анан келечекте ушу менен Россия менен өндүктүр катары биз жумуш алып бара беребиз. Чет жактагы орусиялык мугалим деген долбоордун алкагына дагы россиялык мугалимдер, агартуучулар Кыргызстанга келип, өзгөчө мына Марат Жолдошбеков айткандай, айыл жергесиндеги билим берүүгө өзгөчө көңүл буралы деп атасыздар. Ошол программанын шарттары тууралуу толук айтып берсеңиз, сиз эми баягы эл аралык байланыш бөлүмүн жетектейсиз. Кандай негизде, кандай келишимдердин негизинде алар келишет, айлык маяна Кыргыз Республикасы тарабынан төлөнөбү, ушул боюнча айтып берсеңиз. Негизи бул демилгени биз Россия тарабы менен 2 жылдан бери иштеп келатабыз. Азыркы учурда эки өлкө ортосундагы өкмөт арасындагы келишим дагы эле иштелип чыгып атат. Бүгүнкү күнгө чейин мына азыр Ош шаарында иштеген 29 мугалим бул биздин жогорку кеңеш тарабынан Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Арапбаев Азамат мырза жагынан каржыланып келатат. Азыркы биздин эң биринчи маселебиз бул жергиликтүү бийлик органдары менен ушул демилгени туруктуу бир системага киргизиш керек. Анткени азыр Россия тарабы да айтып атат, бул меценат, депутаттар жакшы, бирок буну бир мындай стратегиялык, системалык түргө жөнгө салбасак, бул эртеңки күнү балким мындай токтоп калышы дагы ыктымал. Ошон үчүн биз азыркы экинчи десантты деп суранып атабыз. Дагы бир 30 мугалим. Аларды эми башка областтарга, башка региондорго талапка жараша жиберген атабыз. Эң мындай суранып кетчү нерсе, биз министрлик менен жанагы жергиликтүү органдар тыгыз иштешсе, анткени мугалимдердин жалгыз жумуш шарттарын карабай, жана жашоо шартын да сөзсүз караш керек. Марат Жолдошбеков айтып кеткендей, үй маселеси, медициналык тармак жагынан камсыздоо, жанагы коопсуздук маселелерин мугалим өзүнүн жана бытовой суроолору чечилсе, ал өзүнүн бүтүн жана убактысын, бүтүн кандай десем, мындай бир өзүн ушул жумушка толук киришет. Ошон үчүн жумушу да сапаттуу болот. Ошон үчүн биз азыр эң жакын арада биздин министрликтин жетекчилиги жергиликтүү органдар менен иштешет. Кайсы региондо, кайсы шаарда жергиликтүү орган ушул шарттарды түзүп берүүгө даяр болсо, биз ошолорду сөзсүз карап, ошондуктан анан жана приоритизация деп коебуз. Кайсы областка, кайсы мектепке, кайсы сабак боюнча же орус тили боюнча же жана башка класстар боюнча ошого жараша биз дагы жанагы мугалимдердин распределениясын кылабыз. Ошондуктан азыр биздин алдыбызда чоң иш турат. Бул мен айтып кеткендей эле жанагы эки өкмөт арасындагы келишимдин негизинде ишке ашырылат буюрса, бирок бул мугалимдердин маянасы эки тараптан каржыланып келатат. Орустар, Россия Федерациясы өзү дагы өзүнүн жана мугалимдерге колдоосун көрсөтөт. Мындан тышкары жана единовременно пособие деп коюшат. Аны дагы мисалы үчүн азыр биздин мугалимдер алып келатат. Ошондуктан көп бул демилгенин артында да жана көп каржылоо маселелери, чече турган да суроолор көп, бирок аны биз сөзсүз түрдө жалгыз министрликтин күчү менен эмес, бюджеттенби, жергиликтүү органдардын бюджетиненби, ошону чогуу азыр чечишип, буюрса иштешип атабыз. Бирок эң негизгиси Россия тарабы ушуну бизди колдоого даяр. Бул тажрыйбаны чоңойтконго, дагы көбөйткөнгө даяр. Ошонусу эң маанилүү. Бул демилге бир чети алар эмнеге колдоп атышат? Алардын дагы бизде жана айыл жергесиндеги билим берүүнү уюштуруу процессине да кызыктар алар. Мындан тышкары жана Марат Жолдошбеков айтып кеткендей эле, пандемиянын учурунда баарыбыз эле жана онлайн окууга чыгып, Россия тарабынан агартуу министрлигинин жанагы санариптештирүү департамент директорунун айтымына карасак, 24 000 жолу биздин жарандар Россия платформасын колдонуштур.
колдонушуптур. Демек аларда жанагы аябай көрүнөт экен кайсы өлкөдөн канча жолу кирди. Так бизге айтып коюшту, 24 000 жолу Кыргызстандын жарандары, окуучулары, мугалимдери алардын ресурстарын колдонушуптур. Жанагы кол коюлган протоколдун бир пункту ошол электрондук санарип ресурстарын алмашуу. Россия тарабы азыр бизге өзүнүн ресурстарын жалгыз гана берүүгө даяр эмес. Алар жана Кыргызстандын стандартына, билим берүү стандартына аларды адаптация кылып, субтитрлерин да кыргызча жасап бергенге даяр. Демек ушул делегациянын мындай келиши абдан бизге жемиштүү, чоң, жакшы, мындай бир пайдалуу болду. Абдан пайдалуу. Биз билим берүү жаатында мындай чоң бир жетишкендиктерге жетип атабыз. Мындан тышкары дагы бир белгилеп кетчү нерсе, биз жыл сайын жана Россия тарабынан бөлүнгөн 400ге жакын квоталарыбыз бар, аны билесиздер. Ошол 400 квотанын ичинен Бул жогорку окуу жайлар. Жогорку окуу жайларга биздин жарандар Россиянын жогорку окуу жайларына ооба бекер окууга акы алышат. Ошолордун 400-дүн 50-сүн мына Россия тарабы менен экөөбүз сүйлөшүп, биздин мамлекет 50-сүн жалгыз жана педагогдорду даярдаганга азыр бөлүп атат. Педагогия багытын алып барган мугалимдерди даярдайбыз. Демек жанагы курула турган эң жакын арада 2-3 жыл ичинде курула турган мектептердин педагогикалык курамын бүгүнтөн бери уже биз мына даярдоого Россия тарабы менен келишимге кол койдук, макулдашууга жеттик. Демек азыркы күндөн баштап биз мугалимдерди сапаттуу Россия тарабы менен кошо даярдап, эки жактан жалгыз мугалим иштеп аткан мугалимдерди эмес, жанагы жогорку окуу жайда окуган, демек жаңы кадрларды даярдаганга чыгып атабыз. Бул абдан чоң бир жетишкендик. Ушул алдыга максат кылып коюлган иш-чаралардын планынын баардыгы бир максатты көздөйт, билим берүүнүн сапатын жогорулатуу болуп атпайбы? Марат Жолдошбекович, мына бүгүнкү күндө Россия Федерациясынан ыктыярдуу түрдө мугалимдердин келиши аларга кыргыз маданиятын, кыргыздын жашоосун, каада салтын таанытууга, алардын бир гана тилин, орус тилин тереңдетип, ошол айыл жергесинде балдарга окутпастан, алардын дагы маданиятын, үрп адатын, ортодогу ынак, достук мамилени мындан дагы чыңдоого бир чоң салым кошот деп дагы айтсак болот да. Бул эми эң негизги багытта биз билим тармакта кайсы тармагы болбосун, мектеп болобу, жогорку окуу жай болобу, окумуштуулар болобу, ар бир нерсенин эң чоң максаты бул сапат деп атабыз. Ошол сапатыбызда мынакей Кыргызстан деле дүйнө жүзүндө мамлекеттерден калбай эле көп мамлекеттер ушул коркот өз сынактан пизага чыкпайбыз деп, мына биз пизага дагы чыгып атабыз. Ошо бир жумушчу топ, ошого дагы даярдык көрөлүк, кандай багытта кетип атабыз. Себеп Кыргызстан өзүн жаман көрсөткөн да дүйнө жүзүндө ошо билим тармагынан, сапаты жагынан. Мен так айтып атам, ошо олимпиаданын жыйынтыгын айтып атам. Мынакей олимпиаданын жыйынтыгын алсаңар дүйнө жүзүндө Кыргыздын желегин көтөрүп атышат. Бүгүнкү күндө мынакей Артекке барса, мына Кыргызстандын флагы дагы желеги чыгып, Кыргызстандыкы чыгат, аякта өзүнчө олимпиадасы бар бул Кыргыз. Анан эң негизи багат бул маданият дейм. Кыргыз өзү илгерки байыркы калк, баягы улууну сыйлоо, кичини урматтоо дегенде, бул орус эли менен канча жылдан бери бир жашап келатабыз. Мынакей Семиречье деп, Беловодский мятеж деп атып эле, мынакей көлгө барса делегация таң калып атат. Караколдун жанына баратсак айылдар Михайловка, Григорьевка, Семеновка деп эле башка айыл. Эми бул тарыхта. Тарых жок болбоюнча бул келечек болбойт деген, бул тарыхта бар, өнүгүүлүк деп атабыз. Таң калганы Россияда да биринчи замминистр кыргыз калкты көрсөк, ушундай орусча так сүйлөп, тапан эл экен. Ошондуктан бул тарапта орус тилди билүү, анан бир кесип берсеңер, биз мындан ары биримдикте иштегенге даярбыз. Анткени Чынар айым айткандай, мына ошол Россиядан келген мугалимдердин толук биздин шартка көнүп кетиши, толук кызыгуу менен ишке берилип иштөөсү үчүн ушул жергиликтүү бийликтин, айыл өкмөттөрдүн дагы иш алып баруусу, аларга дагы чоң жоопкерчилик жүктөлүп атат да, бирок ошол эле учурда жергиликтүү эл дагы балдар окуп атат. Ооба, балдар окуп атат, алардын дагы мындай бир мамилеси түзүк болсо, мен ойлойм ал келечектүү болот. Жумушчу топ түзүлдү, болгондо дагы бирдиктүү 8 жумушчу топ түзүлдү. 8 багытта. Курамына кимдер кирди? Ал жумушчу топтун баягы иштөө убактысы кандай болот? Анткени баягы кыска мөөнөттүү тезинен ишке кире турчу иш-чаралардын планы бекитилип атат. Бул биринчи отурма отурулду, мынакей кечүү эксперттер Россия тарабынан, биз тарабынан жумушчу топ баягы биринчи багыттарды койду. Мынакей кечөө кетишти, электрондук форматта жумуш алып бара беребиз.
Кыргызстандан да мынакей делегация түзүлүп атат. Ошо Кравцов Кыргызстандан да билим берүү тармагын чакырды. Ошондо сөзсүз ушул жакта жанагы 8 багытты иштеп чыгабыз, университеттерин көрүп чыгабыз, бизге эмне ылайык, китептен жардам бергиле деди, кандай багытты барып, ошо эксперттер барып өз талабыбызды дагы коюп, эмне бизге керектигин аны дагы бир далилдеп туруп келебиз, да келет ошо группа. Эң негизги багыт биз айтып атабыз, ошо башталгыч класс мугалимдери сапат керек болуп атат, мектеп керек болуп атат. Ошо мектептин ичинде биз ойлоп атабыз, жабдыктары туруш керек. Бирок такай эле ошо Россиядан мугалим келет дебей, жогорку окуу жайларда мынакей Ожгунун жана башында айтып өткөн жакшы багытта бир ошо кафедралар өзүнчө түзүлүш керек. Мен кошуп кетсем, ушул суроого жооп берип кетсем, азыркы кол коюлган протокол мөөнөтсүз, бирок пландары 2 план тиркелген. Ал пландар кыска мөөнөттүк, 2-3 ай камтыган пландар. Ооба. Бирок ал протоколдун ичинде жанагы 2 өкмөт аралык келишим камтылган. Ошондуктан кээ бир багыттар кыска мөөнөттө, демек жанагы мисалы үчүн курула турган мектептердин участкаларын биз эң кыска мөөнөттө Россия тарабына беришибиз керек. Анткени алар жанагы проектная мощность деген нерселерди караш керек, проектная документация. Бирок алардын айтымына караганда эң узун мөөнөттө 3 жылда мектепти куруп беребиз дейт, эң кыска 2 жылда буюрса мектептерди куруп беребиз деп атышат. Ошондуктан азыр биз тараптан канчалык биз мындай жакшы сапаттуу түрдө ушунун баарын иштеп чыксак, ошончо бизге бат ушул инвестиция келет өлкөбүзгө деген чечим кылсак болот. Дагы бир суроо бар да, ушул ыктыярдуу түрдө келе турган мугалимдер сунуштардын негизинде жиберилүү. Анткени Марат Жолдошбекович, сиз айрым мектептерде өзгөчө айыл жергесинде орус тили сабагы кандай деңгээлде берилип жатканы жөнүндө, эми баардыгы эле жогорку деңгээлде берилип жатат деп айткандан алысбыз, бирок ошол эле учурда орус тилинен сабак берген мугалимдер жетишсиз аймактардагы бар. Мисалы азыр ошол ата-энелер же болбосо ошол жергиликтүү билим берүү башкармалыгы бөлүмдүн башчылары сиздерге сунуш береби, ушундай бизге мугалим керек деп? Албетте, ушул делегация келгенде биз болжол менен ар бир региондун суроосун алдык. Туура айтып атасыз. Мисалы алыскы Алайда же Алайкуда же Сары Жазда сөзсүз аякта чет тил мугалими жок, химия жок, физика жок, биология жок. Бирок айтып кетиш керек, сабактын баары өтүп атат. Ошон үчүн биз сапатына бөлүнүп атабыз, кандай кылабыз, кандай мааниде кылабыз. Эми албетте мундагы жумушчу топ иштеп атат. Мисалы Сары Жазга эми Россиядан келген мугалим жибербейбиз да. Бирок Караколдо эмне үчүн мектеп курулуп атат? Келип билимин жогорулатып, ошо Россиянын мугалимдери анан кайра ошол багыт менен кетиребиз деген ой пикирибиз бар да. Албетте талап бар. Бирок ошол талапка биз бүгүн ар бир байкадыңызбы, ошо 8 мектеп ар бир борбордо ошол Россиянын мектеби курулуп атат. Чоңалайга жиберсең аяктан качып эле кетет мугалимибиз. Анан ошон үчүн Чоңалайдын мугалими келип англисче үйрөнөбү, орус тилди, физика багытын кандай алат. Биз ошон үчүн башында мынакей 29 балл алар үйрөтүп атат тиякты. Дагы 30 келсе ошол багытты алабыз. Ага чейин жогорку окуу жайлар, кафедралар түзүлдү. Ошол менен бир багытта жумушту алып барабыз. Бирок эң негизи бул мындай болуп атат да. Ар бир мамлекеттин өзүнүн стандарты бар. Россия макул болду. Биздин стандартка ылайык орус мугалимдерди даярдайбыз. Себеп дагы эң чоң маселе ушундай жумуш алып баратабыз. Россияда көптөгөнөн Россиянын аттестаты деген ушулар мүмкүнчүлүк. Ошо стандартка шайкеш келсе, Кыргызстандыкын, Россияныкын аттестатын алганда көп эле ушул кошунага барып иштеп атышат, ошол багытта бир жумуш. Россиянын жогорку окуу жайларында мугалимдерди даярдоого бөлүнгөн орундар, квоталар бул бүгүнкү күндө мугалимдин кадыр баркын көтөрүп, ушул мугалимдик кесипке болгон кызыгууну мындан дагы арттырат деп биз ишенип жатабыз. Дагы бир жыйынтыктоочу суроо бар. Ушул окутуучулардын квалификациясын ал жакта жогорулатуу боюнча дагы сөз болуптур да. Биздин мугалимдер качан бара баштайт, алар квалификациясын кайсыл жерлерде жогорулатышат? Азыркы мына биз тараптан жооптуу расмий сапар менен даярдалып турган жумушчу топтун өкүлдөрү сөзсүз түрдө ушул пункту дагы киргизебиз. Азыркы учурда биз тараптан жанагы жергиликтүү билим берүү башкармалыктардын өкүлдөрү Россия Федерациясынын шаарларына, субъектилерине барып тажрыйба алмашып келсин деген бир демилгени киргизип атабыз. Бул бир багытта. Экинчиси, азыркы биздин жогорку окуу жайларда кыргыз жарандары окуп аткан педагогикалык тармак боюнча акыркы курстун окуучулары ошол Россия Федерациясынын жанагы билим берүү
уюмдарына барып педагогический практикасын өтүп келсин деген демилгени кошуп атабыз. Ал тарапты дагы Россия тармагы колдоду биздин демилгебизди. Экинчиден, азыркы кол коюлган пункттун бир пункту жанагы башкы кесип билим берүү тармагына камтылган. Ошондуктан бул тарап, бул багыт өзүнчө бир чоң жумушчу топ менен өзүнчө эки өлкө арасында чоң бир стратегиялык түрдө иштелип чыгат. Анткени сөзсүз түрдө жанагы куруна турган мектептердин педагогикалык курамынан баштап Россия тарабы бизге колдоо көрсөтөт, көмөк көрсөтөбүз деп убада алышты. Дагы бир белгилеп кетчү нерсе, ушул Россия биздин жанагы көп жылдан бери тарыхыбыз бир эң чоң стратегиялык биздин партнерубуз. Ошондуктан алардын биздин өлкөнүн, региондордун талаптарына абдан мындай жакшы мамиле менен карап, анан ошолорду учетко алып туруп, анан ушундай подход жасаганы абдан бир жакшы нерсе да. Анткени жалгыз келип өзүлөрүнүн жана кызыкчылыгын бизге сунуштабай, алар биздин талаптарга ушу баш ийип даяр болуп, ошонусу абдан жакшы да. Демек, жана курула турган мектептердин приоритизациясын дагы биз беребиз, алар эмес. Ошонусу жакшы. Мугалимдерди бүгүнкү күндөн баштап даярдап баштайбыз деп айтып атышат. Ошондуктан абдан жакшы бир мындай келишимдерге келип атабыз. Жакшы бир сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Эң жакын арада ушул 2-3 ай кыска мөөнөттө жыйынтыктарын көрүп баштайт өлкөнүн жарандары деп ишенебиз. Биз дагы мына ушул жетишилген макулдашуулар кыска мөөнөттүн ичинде өз жемишин берет деп ишенебиз. Анткени азыр бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөрдө дагы ушул билим берүүнүн сапаты көтөрүлөрүнө үмүт пайда болуп, балдар сапаттуу билим алат деген бир жакшы ой пайда болду. Сиздер дагы соңку 4 күндөн бери делегациянын курамы менен өлкө аймагын кыдырып, ушундай бир жемиштүү иш алып барып, биздин студияга келип маалымат менен бөлүшүп атасыздар. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Билим берүү жана Илим министрлигинин эл аралык байланыш жана инвестиция тартуу бөлүмүнүн башчысы Чынара Маткеримова жана мектептен тышкаркы билим берүү башкармалыгынын башчысы Марат Үсеналиев менен Россия менен билим берүү жаатында кызматташтыктын жаңа ачылган барактары туурасында баарлаштык. Саламатта калыңыздар.